Саламатсыздарбы! Мен жакында алган өзүмдүн результатым боюнча сиздер менен бөлүшө кетейин дедим. Температура болуп, тамагым ооруп, жөтөлүп калдым. Ошол учурда өзүбүздүн фито чайларды ичтим, легкий дыхание. Биздин чайлар бир пакет бир күнгө 200 грамм кайнак сууга 10-15 мүнөт демдеп ичебиз. Ошондой эле Элевейшн спрейди тамагыма чачтым. Ошондой эле биздин Элевейшн волшебник, действительно сыйкырчы, 100 граммга 10-15 капли кошуп, тамагыбызды чайкайбыз. Жанагы тамак катуу ооруганда ач карын чайный ложка менен ичсе дагы жакшы результат болот. Ошону менен бирге иммунобоксту ичтим. Бул ичинде 30 пакет, ар биринде үчтөн капсул. Биздин иммунитетти жакшы көтөрөт жана дагы биздин простуданы тез арада чыгарат жана дагы биздин организмге күч берет. Анан биздеги корень бальзам, бул аябай баардыгы тең скорый помощь дейт. Бул корень бальзам баардык воспалительный процесстерге, варикоздорго жана дагы геморрой, гаймориттерге аябай жакшы результат алгандар бар. Бул температураны абдан жакшы түшүрөт. Ошону менен бирге жөтөлгөндө жылуу сууга кошуп ичсек дагы жакшы результат болот. Мен ушул продуктылардан абдан жакшы результат алдым.